Ак боз ат драмасы биринчи көшөгө. Катышуучулар: Маликаяр, карыя эл өкүлү Думана, Эркайымдын атасы, Чарын Жуңгар ханы, Шамыр Мансур Чарындын кол башчылары, жортулчулар, туткундар, ордо кыздар, нөөкөрлөр, жилдеттер. Биринчи көрүнүш: караңгы, иттин улуганы, сурнай үнү, жалгыз жылкынын дүбүртү кишенгени, жылаажынды шыңгыраганы алыстан жоголот. Муңдуу ыры улат, Думана таягына өбөктөйт, элес тартылат. Күңгүрөнгөн үн: кимсиңер, силер кимсиңер? Дыйкандын үнү: дыйкан элем, алыш чаап, аштык айдап жүргөндө өлтүрүштү. Устанын үнү: колумдан көөр төгүлчү, өзүм соккон кылыч менен башымды алышты. Мен да алда качан өлгөм. Кылыч аличи тирүү, жалаңдап баш кесет. Үн: башың гана, сен кимсиң? Жооп: ким экенимди да өзүм билбейм. Денем бөлөк көмүлгөм, башым жоголгон. Баланын ыйлаган үнү угулат. Үн: бешигиңе таңылган боюнча ачкадан чарчадым. Ажал: мен ажалмын. Эй адам, сен кайда барсаң мен ошол жакта. Мейлиң, эми эле дүйнөнү бүркүп коесуңбу, кырыласыңбы? Баарыңа макулмун, кайылмын. Кылыч, мылтыкты мен жасаган жокмун. Кыргынды мен ойлогон жокмун. Эй адамдар, ажалды өзүңөр чакырасыңар. Мен бирден жаныңарды алчу элем. Эми санатым жетпей баратат. Эй, күндүн көзү тунарат. Кимиңердин каныңарды кандай экенин айдын бети карарат. Кимиңердин жаныңар? Думанам, унчукпайсың да. Үн: эмнеге унчугайын? Баары чын. Мылтык атылат, кыйкырык, сахна жарк дей түшөт. Думана чоочуп кетет. Алыста тоолор, бериде сепил. Думана: о жараткан, ыраазымын жыргалыңа. Тирүүлүктүн кереги жок. Сен Думана болуп жүрө тур, деди ажал. Сенин азыр керегиң жок. Думана бойдон өлөсүң. Думана: о көзү жок Кудай, атым Думана, жада калса көзүм да Думана. О калыстыгы жок ажал. Басып кетет. Ажал: рас, ажалдын калыстыгы жок. Ошон үчүн ажал. Адамдар, силерчи? Силер кандайсыңар? Сайташындай кылымдар өттү. Силер бири-бириңерди аядыңарбы? Же калыссыңарбы? Кана, ойлонгулачы. Кана, өткөн кеткенге көз жүгүрткүлөчү. Жоо жаракчан Чарын келет. Бөйрөгүн таяна сепилге серп салып Шамыр, Мансур жана нөөкөрлөр. Чарын: боз жорго, туяктуунун баары тулпар эмес, канаттуунун баары шумкар эмес. Таңдагы шамдай жанган кайран күлүк. Ак боз ат: жебенин огу жетпеген, жез тумшук болсо тепсеген, жебесин сууруп чыккан кайран күлүк. Ат мингизбей, эринин кендирин кесем, элинин үмүтүн кырам. Мансур: кантайшы? Ат жалынан кан акты. Чептин коргоочулары жакындатпай от чачты. Кара зоодой капкаларын жапты. Жасайчылар жамгырдай төгүп жаа тартты. Калың чирүүбү сапырылып артка качты. Чарын: качты?
Оозуңдан бул сөздү укпайын. Шамырга карап, сен айтчы. Шамыр, урматтуум, сиз айткандай кылдык. Катуудан казаны, жумшактан гүлү калды. Мансур, бул эл жалбырак жаңынып, тери чайнап, итке минип калды. Чарын, укум тукумунун көкөйүндө калсын. Менин атым бул жердин өзөндө калсын. Тамга болуп ташына жазылсын. Атым тукканда ыйлаган бала басылсын. Каяш айткандан жанын, арык торук баспаган малын да кыргыла. Мансур, айтканыңыз ак кантайшы? Чарын, антпесеңер арыгын семетип, ачын тойгузуп аласыңар. Эртең алар бөйрөккө сыят. Шамыр, айтканыңызды кылетсиз. Чарын, кылбаган санатты кылам. Чыркыратып туткундарды кырам. Ичи ачышса, Жаныбек өзү келсин. Ай өткөрбөй алымымды, салыгымды төлөп, ак бозун сан дүйнө тартууга берсин. Ага көнбөсө, уулдарын алтынга, кыздарын күмүшкө сатам. Сөөктөрүм болсо комго чачам. Шамыр, акылмандын акылмандуулугу мунуңуз. Мансур, ак сөз сүйлөгөн, арамдыкты билбеген кулуңуз. Шамыр, улуу тайшы, кызыл куйруктуу нар, кыпкызыл алтын, түмөндөгөн мал, алгыр куш, каз моюн кара көзү баары сиздин сарайга жөнөтүлдү. Чарын, ошонун баары жалгыз ак боз атка арзыбайт. Ак боз атка жаа тартпагыла. Чепти курулай кармап бүлүнпөгүлө. Алып келгиле. Желдептер Малика аярды түртүп киргизишет. Чарын, Малика аярга карап, ойлондуңбу? Сөз ушунчалык кыска. Кана, хан сарайын кандай уста салды? Ак боз атты кайсы жактан алды? Кулак сенде. Малике, атың хан болгону менен башың маңбейм. Сөздү отуруп угат. Отура калып. Элдин жайына мурда хан сарайын сурадың. Хан адеби ушундай болобу? Жашаар жашым азыраак. Башым сабагында калчылдап барам турат. Сага хан мал керек болсо, байлап кетпейсиңби Жаныбекти? Коштоп жөнөбөйсүңбү ак боз атты? Калжаңдатып менде эмне жазык? Кан какшатып элде эмне жазык? Чарын, какбаш, элимиш, уучума толбойсуң. Малике, уучтап элди ченебейт, кочтоп малды санабайт. Чарын, курч тилиңди курч менен кесейин. Малике, коңдажы, бычагың курчпу? Иттериңдин багып өлтүргөнүнөн арстандын чалып өлтүргөн абзел. Өзүң өлтүр. Сенден өлсөм зор экенмин. Чарын, курч тилиңди курч менен кесейин. Кылычың канына сулут дагы. Сага кылыч кандап, сакалыңды коркутканым. Малике, сакалым кестегиңден коркпойт. Сакалым убададан коркот. Чарын, убадаңды аткар, ак боз аттын жөнүн айт. Малике, ал асмандан түшкөн жок. Анын ченсиз күлүк хандыкы, элдики. Чарын, жик биргизбей бек коюп, чалым, жик чыгарбай ташты оюп, чалым. Бул окмушту ким кылган? Хандын чебин ким курган? Малике, эл курган. Билгенде чын болуп калган. Чарын, далай күндөр кармадым, чаба албадым. Ой тоону бүт аңтардым, таба албадым. Айтчы, сепирге суу каягынан кирип, каягынан чыгат. Малике,
сан жеткес жылғы жыбыттардын каягынан суу кирип, каягынан чыгарын кайдан билем. Бир билсе тоо талаада жашынган Жаныбек өзү, бир билсе ордо ичинде зериккен, обун таппай eelikкен Эркайым билбесе. Чарын, көзүңдү кызартып, сөөл жандай узартасың. Малике, сакалы ызылап, сөз ушунчалык ак. Билгенимди айттым, көп десең кылычыңды сууру. Мына, башын тосот. Чаап сал, мүлжү. Чарын, этеңе ок чийбей, башыңа найза тийбей, элиңден этеңе кийген тоонуңдан ажырап, каңгырап, куурап, тиги чагылган сөөктөрүңдү жыйнап, көмүп салып ыйлап жүрө бер. Сага башка кыйноо таппадым. Бар. Кайра токтотуп, же маңдайга салып, куртуңду күүсөмбү? Жогол. Аярды карап алып кетишет. Малика аяр Чарынды тиктеген бойдон кетет. Балдар, байкадыңарбы? Малика аяр менен Чарындын ортосундагы маектен Чарындын кандай адам экендиги билинди. Эми үйгө тапшырма. Ак Бозат тарыхый драма экендиги боюнча дилбаян жасабыз. Дилбаян дептерибизге планды түзүү менен татынакай кылып экзамендик дептерибизге дилбаян жазуу керектигин билебиз. Андан тышкары балдар үй тапшырмаган драманы рөлдөштүрүп окуп, дикциябызды, артисттик жөндөмүбүздү өркүндөтөбүз. Саламатта калгыла.